Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр! Бул Коомдук биринчи канал тартуулайт. Биз бүгүнкү жаңылык сиздерге абдан өзгөчөлүү жаңылык болмокчу. Бир эки чычкан урушуп кетиптир. Ошолордун урушун биз тартып чыктык элек. Бул көрүнбөй аткан себеби, чычкандардын уясына видеокамераны киргизсек, караңгыдан көрүнбөй калды. Андыктан чычкандардын үнүн эле угуп койсоңуздар, урушкан үндөрүн. Алар эмне талашып урушат болду экен? Андыктан биз менен болуңуздар. Атаң көрүй, бул менин буудайларымды уурдап жатабы? Уурдасам эмне болот экен, я? Эй, мен муну деген мээнетим менен тапкан буудайым болчу. Кандайча мээнет, кандай мээнет, түшүндүрчү мага. Муну деген мен жайы бою комбайндын артынан түшпөй, кампадан жыйнап, эптеп адамдардан качып отуруп, ар кандай мышыктар, кырсыктардан качып отуруп алып келген болчумун. Сен муну уурдап келсең, мен муну ошол сен уурдаган адамдан кызылдай кыпкызыл акчага сатып алганмын. Эмне дейт, ыя? Бул акчага сатып алгам дейби? Эй, кана, канча сомго сатып алдың? 10нча сомго сатып алдым. Ай, тобо кечай. Эй, акырын, экөөбүз урушуп атабыз. Аялым келип атат, азыр сага ажылдайт. Аялым көрсөтсүн сага көргүлүктү. Урусу күч болсо, эсим доо ажыгат болуп, мунун аялы келип мага ажылдамак тургай болдубу? Кана, көрөйүнчү. Ай, саламатсыңбы, кошуна? Жакшы, айланайын. Ай, кел, жай эле келдиңби? Ой, мынабу жерде келатсам, бул менин кампам туурабы, кошуна? Жакшы, ай, мен тиги сууга бараттым элем. Экөөң сүйлөшө бергиле, мен чай коюп коеюн. Баркы кошунанын башына, көчөнүн башындагы кошунага айтып койчу. Менин үйүмө саат 2ден калбай, кечикпей келсин деди деп. Макул, кошуна. Эй, эмне? Көрдүңбү? Кандай гана сонун аяшым бар менин. Эми карап тур, менин аялым келатат. Кудай сактай көр, о, чычкандар, жардамга, мындай алы жаман эле. Карап тур, азыр ажылдап туруп, кандай гана табириңди кетирер экен. О, кандайсың, аяш, жакшы жүрөсүңбү? Айланайын, кандайсың, жакшысыңбы? Жакшы. Биякта эмне понт болуп атат? Мына эки күйөөң менин кызылдай акчага сатып алган буудай менен арпамды талашып атат. Ияде, сен кызылдай акчага сатып алган буудайбы? Эй, керек болсо муну мен деген канча мээнети менен тапкам. Балама карабаган жесин деп, ошону сеники эмес, керек болсо үй бүлөм үчүн тапкан болчумун. А сен болсо мен жыйнаган акчаны качан тартып аткан? Эй, бети жок акмакчы. Эй, мен сен мунун баарын каяктан акча алдың эле? Кайсы акча аласың я? Муну көрдүм эле. Эй, мен күйөөмө айткан болчумун. Жакшыраак кара ушуну деп. Аяш, кандай дейсиң, жайыраак түшүндүрчү, укканга жетишпей калдым. Эй, мен деген мен сага биякта эмне понт болуп жатат десем, сен айтпадыңбы? Мени деген ушундай Ох, бетим. Мынакей, телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр күбө болгондой, чычкандар дагы ушинтип урушат экен. Чычкандар дагы ушинтип жаакка чабат экен. Андыкта саламатта.